Тегерегин тоолор курчаган Таран Базар айылы Сузак районунун борборунан 50 чакырымдай алыс жайгашкан. Аталган айылда 2000ден ашык калк жашайт. Жергиликтүүлөрдүн көбү мал чарбачылыгы жана дыйканчылык менен алектенет. Ал эми жаштардын басымдуу бөлүгү миграцияда жүрөт. Таран Базар деген ат бул илгери берде мына азырдан кымызчыктын түбү таранды казып келет. Таранды сатат да, муну Өзбекстан алат экен. Кандайдыр бир курал чыгарат экен да бул тарандан. Ошондон Таран Базар атылып калган экен, ошо аталарыбыздын айтканы, апаларыбыздын айтканы да. Анан кийин ошо Таран Базар боюнча келип атат. Азыр Курманбек айыл өкмөтү, ушул жерде жашап атабыз. Баары жакшы. Айыл тургундары ынтымактуу келип, социалдык көйгөйлөрдү чечүүгө өз алдынча белсенип келет. Буга чейин жергиликтүүлөр өз каражатына мектептин спорт залын, ат майдан сыяктуу бир катар мекемелерди бүтүргөн. Көп пландарыбыз бар алдыда. Ушул жолубузду асфальттайбыз деп пландап турабыз. Өкмөттөн жардам болсо эл дагы салымын кошот. Ичүүчү суу алып түшөбүз. Бул кайырма тобуз, кайырма деген чоң тобуз бар, ушул жактан бир 5-6 чакырым жерден суу алып келебиз деп турабыз пландап. Питовой, поливной суу кылабыз деп. Анан эл жакшы буюрса, уюшумду. Четтеги балдардан көп жардам болуп атат бизге. Россияда иштеген айылдаштарыбыз көп жардам берди. Чоң-чоң объектилер бүтүп атат. Ага улай эле айылдагы жаңы мечиттин ачылышы болду. Аталган мечит өткөн жылы курулуп, 2 ай ичинде бүткөрүлгөн. Имараттын курулушуна жергиликтүү тургундар каражат топтоп, 2 миллион сом сарпталган. Ал эми мечит 200 орунга ылайыкталган. Султанбек атындагы Таран Базар жума мечити болуп, муну Таран Базардын жамааты менен салдык. Негизи көк ар төрөнүнөн кошкон баардык салымдарды коштук, эл менен болгон үчүн. Бизде бул мечитке Россиядагы балдарыбыз подключение болду, еще иммиграцияда жүргөн. Ошолор бизге инвестиция болуп берди. Россиядан общий сумма по всему Россию, Москва, Красноярск, Санкт-Петербург, Иркутский болуп атып, 620 миң акча келди. Таран Базар айылы улакчылар менен таанымал. Алардын сап башында белгилүү улакчы Мамат Арапбаев өңдүү инсандар чыкканын айыл тургундары сыймыктануу менен айтышат. Алдыда спорт тармагын өнүктүргөн жаштардын чыгуусуна ишеним артышат. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, Регион.